Ассалому алейкум, урматтуу Жаңылар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Кочкор сезон жакындап, көбүңүздөр козуларды бөлүп, кочкор коет элем деп чалып атасыздар. Сиздер үчүн жакшы жакшы проверкадан өткөн, жакшы линиядан жана жакшы козуларды берген кочкорлорду чыгарууну улантабыз. Мына ушул секирип аткан козу кочкордун баасы 60 000 сом, туугандар. Таза арашан кочкор, бою 90го жакын, али козу этиш боюнча. Ал эми бул кочкор Шырам линиядан, Шырамдын козуларынан. Атактуу Шырам деген күчтүү кочкор болгон, афган кочкор, туугандар. Ортодогу кызыл кочкор, башы ак, мына ушул нары карап турган ачык түстөгү кызыл кочкордун баасы 80 000 сом. Мына ушул козу кочкор, бул дагы козу тиш боюнча, бул кочкордун баасы 50 000 сом. Ал эми бери карап келаткан ортодогу мына ушул кочкор, бул дагы козу тиштен эки тишке өтүп жаткан учуру. Атасы, энеси өтө күчтүү койлор, туугандар, бою 90 плюс. Кочкор арык, эми куйрук байлап, эми эттенип келаткан кези. Бул кочкордун баасы 70 000 сом, туугандар. Албетте, соодалар бар, баардык кочкорлордун соодалары бар. Главный, сиздерге жаккан кочкорлорду скриншот кылып, бизге WhatsAppка жөнөтсөңүздөр, ошол кочкорду лично өзүм тартып, видеого жакшылап тартып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк бар. Өзүңүздөргө жаккан кочкорлорду бизге айта бересиздер, бааларын келишебиз, соодасы бар, туугандар. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп, бизге байланышка чыгыңыздар. Номерлерди видеонун темасына жазып калтырабыз.